Сокулук районуна караштуу Камсомол айылындагы фельдшердик акушердик пунктка кардиолог дарыгер Маркум Күмүшбек Алтыкеевтин ысымы берилди. Демилгени жергиликтүү айылдык кеңештин депутаттары көтөрүп чыккан. Иш-чарага Алтыкеевтин кесиптештери, айыл тургундары жана Маркумдун туугандары катышты. Күмүшбек Алтыкеев 1996 жылдан бери Бишкек шаардык номер 1 клиникалык ооруканасында кардиолог болуп иштеген. Ага чейин Кызылкыя шаарында, Талас облусунда саламаттык сактоо тармагында эмгектенген. Өмүрүн 47 жылын медицинага арнаган тажрыйбалуу дарыгер былтыр эпидемиологиялык абал курчуп турган маалда иш учурунда коронавирус жуктуруп алып, өзү иштеген оорукананын жандандыруу бөлүмүндө кайтыш болгон. Мушпек мен медицинага башта терек кылым иштедим, анын баарын бир кичиге тасмага батырыш кыйын. Анан үйдөгүсүн айтсам, байкең менен бир дем алыш күнү эле мындай көрбөсөк, ушу 47 жыл иштеген убагында бир басар күндөн башкасы анда дагы кызыпка кетип атты. Бүт өмүрүн ушу медицина менен өткөрүптүр. Ошол демилгени жок, биздин айыл кеңештин депутаттарынын баары бир калбай колдоп беришти. Анткени себеби бул кишинин эмгеги сиңген, биз билип жүргөнбүз. Өзүнүн иштеген гана жеринде эмес, мына айылга дагы жумуштан тышкары убагында кеңештерин айтып жүргөн биздин байкөбүз болгон.